17 ноябрда Бишкек Нарын Торугар жолунун Чүйдүн Ысык-Ата районундагы тилкесинде УАЗ үлгүсүндөгү авто УНА менен Toyota Ipsum кагышып, УНАлардын бири өрттөнүп кеткен. Жол кырсыгынын кесепетинен 3 адам мерт болуп, 6 киши жаракат алды. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин куткаруучулары жабыркагандарды авто УНАдан чыгарып, тез жардам кызматкерлерине өткөрүп беришкен. 16 ноябрда эле Карасу районунда ири жол кырсыгынан 8 адамдын өмүрү кыйылып, 14 киши жаракат алган болчу. Бир ай мурун Таластагы аварияда 9 киши наут болгон. Ички иштер министринин маалыматына караганда, Кыргызстанда быйыл 9 айда 5437 жол кырсыгы катталып, 600 жакын адам көз жумду. Жабыркагандардын саны 8000 ашык. Талас облусунда 17 ноябрда болгон каттуу шамалдан 2 терек кулап 46 жаштагы киши мүрт кетти. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрликтен билдирди. Шамал Талас айылындагы Циренин атындагы орто мектептин спорт залынын 120 метр чатырын, Көктөө айылындагы Дүйшөнбеев атындагы мектептин 30 метр чатырын учуруп кетти. Баласаруу айылынын Баласаруу мектебинин чатырынын 100 метрин, Кызыл Жылдыз айылындагы Рахманбердиев орто мектептин 120 метр квадрат чатыры жабыркады. Кырсык болгон аймакта Манас районунун Өзгөчө кырдаалдар бөлүмү жана жарандык коргоонуу комиссиясы иштеп жатат. Кара Бура районунун метеостанциясынын маалыматы боюнча райондун аймагында шамалдын ылдамдыгы 20 метрге чейин жеткен. Өткөн суткада Кыргызстанда 62 кишиден коронавирус аныкталып, 92 бейтап айыкты. Бул тууралуу республикалык штабтан кабарлады. Ушуну менен өлкөдө пандемия башталгандан бери 182667 киши коронавирус жуктурду. Анын ичинен 177200 адам дартты жеңди. Тилекке каршы өлүм учурлары дагы деле катталууда. Кечээден бери коронавирус 3 адамдын өмүрүн алды. Аларды кошкондо жалпы 2715 адам коронавирустун курмандыгы болду. Азыркы тапта ооруканаларда 560 ал эми үй шартында 661 адам дарыланып жатат. Бир сутка ичинде эмдөөдөн 11446 адам өттү. Анын ичинен 5613 киши биринчи дозасын, 5833 адам экинчи компонентин сайдырды. Бишкек шаарынын Октябрь районунун прокурорунун орун басары опузала пара алуу фактысы боюнча кармалды. Бул тууралуу УКМКнын маалымат кызматынан билдирди. Ал укук коргоо кызматкерлерин кылмыш жоопкерчилигине тартам деп коркутуп, 5000 доллар пара талап кылганы айтылууда. 17 ноябрь күнү УКМК менен башкы прокуратура тарабынан пара талап кылуу фактысы боюнча Бишкек шаарынын Октябрь районунун прокурорлорунун орун басары кармалды. Кармоо учурунда анын жанынан талап кылынган сумманын 200000 сомдон ашык бөлүгүн опузалап алгандыгы тууралуу материалдык жана документалдык далилдер табылды деп айтылат маалыматта. Шектүү жазы кодексинин 98-чи беренеси. Конфискациялоодо келтирилген зыяндын ордун толтурууга ылайык УКМКнын тергөө абагына киргизилди. Арзандатылган баадагы көмүр Бишкектен тышкары башка аймактарга да жеткириле баштайт. Бул тууралуу 17 ноябрда Кыргыз көмүр мамлекеттик ишканасынын маалымат катчысы Жейде Зоотбекова билдирди. Анын айтымында өткөн түнү Кара Кечеден Бишкекке көмүр жүктөргөн кошумча 50 машине чыкты. Буга чейин Борбор калада ачылган 2 кампадан тышкары башка жерлерде жана аймактарда да баасы 3000 сомдук кампалар ачылат. Суук түшкөнү көмүр Бишкекте 6-7000, республиканын түштүк аймагында 8-10000 сомдон сатыла баштайт. 15 ноябрда президент Садыр Жапаров көмүр Бишкекте 3000 сомдон сатыларын билдирген. 16 ноябрда Бишкекте кара кечегенинен ташылган көмүрдүн 1 тоннасы 3000 сомдон сатыла баштап, алармандар миңге чукулдагандыктан кошумча кампалар ачылган. Өкмөт Бишкекте абанын булганышы боюнча көйгөйдү ийликтөө, элдин ден соолугун коргоо жана маселени чечүү чараларын ыкчам иштеп чыгуу боюнча мекеме аралык өзгөчө комиссия түздү. Бул тууралуу 17 ноябрда министрлер кабинетинин маалымат кызматынан билдирди. Мамлекеттик жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын өкүлдөрү кирген комиссияны Бишкек шаарынын мэри Айбек Жунушалиев жетектемей болду. 15 ноябрда министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров өткөргөн жыйында Борбордогу ыш маселеси көтөрүлүп, шаар башкарма алыгы менен биргеликте экологиялык маселелерди чечүү ишин күчтөндүрүү тапшырмасы берилген. Бишкекте соңку жылдары кыш башталганы шаарды ыш каптап, аба булганганы олуттуу көйгөй болууда.
Америкалык Pfizer фармацевтикалык компаниясы Бириккен Улуттар Уюму колдогон уюм менен келишим түзүп, коронавируска каршы жакыр өлкөлөр үчүн жасалган вакцинага салыштырмалуу баасы арзаныраак таблетканы чыгара баштайт. Pfizer компаниясы билдиргендей, келишим дүйнө калкынын жарымы жашаган кирешеси төмөн болгон 95 өлкөнү камтыйт. Фарм гиганттарыны өндүрүү лицензиясын медициналык патенттик пулга да берерин айтып, анын баасын арзандатуу максатында кирешесинен акча талап кылбастыгын билдирди. Ушул айдын башында Pfizer вирус жуктуруп, таблетка ичкен кишилердин 89% ооруканага жаткырылбай аман калганын жарыялаган. Келишимдин ишке ашырылышы текшерүүлөрдүн жана сыноолордун жыйынтыгын жактырган регулятордук органдардан көз каранды. Өлкө аймагында очогунда күчү 5 балга жеткен жер титирөө катталды. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлиги сейсмология институтунун маалыматына таянып билдирди. Жер титирөө кечээ 17 ноябрда саат 17:17 катталган. Ал Жалал Абад жана Ош облустарынын Соку Таш 5 Бадам, Актоок, Фрунзе, Октябрь айылдарында 5 балл. Ал эми Кызыл Октябрь, Карача, Советская, Бешик Жон, Базар Коргон жана башка айылдарда 4.5 балга чейин сезилген. Ошондой эле Жалал Абад шаары, Масы, Сузак, Каралма, Аты Жоон Күнгөй айылдарында 4 балл, Майлуу Суу, Өзгөн, Шамалды Сай, Кара Суу айылдарында 3 балга чейин жеткен айтылды. Алдын ала маалымат боюнча жабыркагандар жана кыйроолор катталган жок. Айдоочуларга эскертүү. Аба ырайы өзгөрүп жатканына байланыштуу чүй облусунун жол кыймылы коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы айдоочуларды этият болууга чакырды. Маалыматка ылайык, чүйдүн аймагындагы жолдорго бардык тиешелүү коммуналдык кызматтар тартылып, кардан тазаланып, инерттүү материалдар себилүүдө. Ошондой эле инспекторлор жол кыймылынын коопсуздугун камсыздап, кырсыктарды алдын алуунун аракетин көрүүдө. Чүй облусу боюнча жол кыймылы коопсуздугу башкармалыгы айдоочуларга жолдо этият болуп, ылдамдык режимин сактап, жайкы дөңгөлөктөрдү кышкыга алмаштырууну эскертти.